Күз мезгилине чейин жеке маалыматты коргоо максатында атайын мамлекеттик кызмат пайда болот. Бул тууралуу маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинен билдиришти. Жеке маалыматты коргоо жана электрондук документтер менен иш алып баруу үчүн электрондук кол тамга дагы өлкө аймагында кулачын кенен жайууда. Кененирээк кесиптешим Айза Камчыбекова айтып берет. Адатта бардык юридикалык жана каржылык маанилүү документтерди биз жеке колубузду коюп далилдейбиз. Ал эми документ уюмга тиешелүү болсо, ага мөөр да басуу зарыл. Ошондо гана бул документтер юридикалык күчкө ээ болот. Ал эми электрондук кол тамга жеке кол тамгага тең каралган менен уникалдуу. Юридикалык жактар үчүн ал кол тамганын да мөөрдүн ордуна колдонулат. Буга ылайык учурда Инфоком мамлекеттик мекемесинин күбөлөндүрүүчү борбору бар. Күбөлөндүрүүчү борбор бул электрондук кол тамгаларды иштеп чыгуу, берүү, сактоо жана конкреттүү ага таандыгын күбөлөндүрүү укуктарына ээ болгон бөлүм. Электронная подпись, она нужна. Электрондук кол тамганы бүтүндөй дүйнөлүгү колдонуп келет. Эми мына Кыргызстанда дагы бул кол тамга акырындык менен мамлекеттик кызматтарда колдонула баштады. Өзгөчө атактуулукка ээ болуу элек болгону менен аз убакыттын ичинде колдонула баштагандыгы сүйүндүрүүчү жагдай. Өзүңүздөр билгендей, азыр акысыз электрондук кол тамга айди паспорт алууда колдонулуп жатат. Учурда атайын мамлекеттик кызматтар үчүн портал ишке киргизилген. Азыркы учурда мамлекеттик каттоодо атайын электрондук кызмат көргөзүү иштеп жатат. Ал жерге барып электрондук кызматтарды электрондук кол тамганын жардамы менен алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Өлкө аймагында электрондук кол тамга өзгөчө бизнес секторлорго керек. Себеби бул электрондук кол тамганын жардамы менен электрондук аукциондорго катышууга болот. Бирок бүтүндөй дүйнө жүзүндө электрондук кол тамгаларды жөнөкөй жарандар дагы колдонуп келишет. Алсак шайлоого катышуу үчүн. Учурда өлкө аймагында электрондук кол тамганы мамлекеттик салык кызматы, социалдык фонду жана улуттук статистика комитети сыяктуу жалпы 30 ашуун мекемелер колдонуп иш алып барууда. Бүгүнкү күндө ошол мамлекеттик орган түзүү боюнча иш чаралар жүрүп жатат. Биз тараптан азыр ошол орган жөнүндө бүт документтердин баардыгын жазып бүттүк. Азыркы убакта макулдашуулар башка мамлекеттик органдар менен макулдашуулар жүргүзүп жатат. Ошо макулдашуулар бүткөндөн кийин жакын арада билебиз, ушу бир сентябрга чейин бул мамлекеттик орган түзүлүп, анын өзүнүн түздөн түз иштерине кириш керек деп ойлойм. Электрондук кол тамга менен алгач 2009-жылдары маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитети киргизе баштаган. Азыркы учурда айди паспорт алууда жана документ алмашуудагы жеңилдиктер үчүн түндүк системасы менен иш алып барган баардык мамлекеттик кызматтар аталган электрондук кол тамганы колдонушат. Очень много уже становится международный. Бул электрондук кол тамга жана жарандын жеке маалыматтарын коргоо үчүн атайын мекеме түзүү керек. Себеби азыр эл аралык келишимдерге дагы кол коюу электрондук кол тамга менен жүргүзүлө баштады. Азыр 10-15 мүнөт бул сыяктуу келишимдерге кол коюп берүү үчүн жетиштүү. Кыргызстан дагы четте калбаш керек. Документы можно моментально. Жана эң башкысы бул кол тамганы оңдоп жасаганга болбойт. Ачыктыктын белгиси десек да болот. Мына дал ушул сыяктуу өлкө аймагында ачык айкындуулук, мобилдүүлүккө багытталган санариптешүү жүрүп жатат. Бул сыяктуу иштердин колго алынышы дагы өлкө аймагындагы жемкорлукту азайтуу, элдин ишенимин арттырууга карай жолдордун кеңейиши десек да болчудай. Айзам Шибекова, Бахтыбек Маматсаев, Пирамида.